Туугандар, ээсинин айтышы боюнча, 3 жылдан бери айдайт экен машинанычы. 3 жыл болуптур айдаганына. Капот оригинал, могул жерде кичине вмятинасы бар экен, даже бампер дагы оригинал экен, туугандар. Мына, 2019, 1.6 автомат, документтери таза, сразу купли продажа жазып берет экен. Баасына келсек, 830 миңге баасы коюлду, туугандар. Мына, 830 миң. Мотор, коробка, ходовойго жооп берем дейт, туугандар, потому что 3 жылдан бери айдайм дейт, бүт кыла турган жерин кылып койгом дейт, туугандар. Мына, линзованный фары, дөңгөлөктөр жаңы эле экен, а шиналар практически жаңы экен, туугандар, көрүнүп эле турат. Мына, 19, 1.6 автомат, баасы, туугандар, 830 миңге коюлду. Мына, 830 миңге баасы коюлду, туугандар. Любой дагы түшүнбөгөн суроолор боюнча через телефон кайрылсаңыздар болот, биз номер телефондорду калтырабыз. Ушу аркаңкы бампер экен да косягычы, туугандар. Дөңгөлөк жаңы экен, 3 жылдан бери айдайм дейт машинаны. Друзья, на продаже у нас Kia Rio, 19 год, 1.6 на автомате, 1.6 на автомате, и цена 830 тысяч рублей. Да, 830 тысяч рублей. Тап-таза очередь, могул жактардан көрсөңүздөр болот. Чехол, ковриктер жайында, 347 миң пробег. Мотор четко жүрүп турат, достор, мына. Android магнитол, подогрев сиденья, подогрев руля, лобовойдо небольшой трещинасы бар экен. Кузов таза экен, бирок. Бир аркаңкы бампер экен, а? Арткы бампер экен, а, бир косяк, а? Аркы бампер. Бир косягы ошо арткы бампер экен да, туугандар, мына. Баасы, достор, баасы 830 миңге коюлду, плюс торг бар. Сүйлөшүү жолдору болот, номер телефондорду калтырабыз. Чалып байланышсаңыздар болот. Ассалам алейкум, туугандар, аман болуңуздар.